Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер 2 автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Эгер кызыккандар болсо, WhatsApp'тан кайрылсаңыздар болот. Так, достор, бул Портерибиз 2017, 6-ай деп айтылган болчу, бирок бул жактан 5-ай деп чыкты, достор. 5-ай, 11-күн, 2017. Өзүңүздөр да сайттан текшерип көрсөңүздөр болот. Номери чечилген эмес, оригинал пробегте 229 миң. Монитор бар, подогрев сиденья бар, подогрев зеркала бар, мультируль, достор, механика. Бүт баардыгы таза, сонун, айрылган тытылган жерлери жок жана краска болгон жерлери жок, алмашкан деталдары да жок. Достор, машинабыз ушундай, холодильник эмес, ачылат, достор, өзүңүздөр көргөндөй. Бул жакта ушулар кошо берилет. Владивостоктон алып келсеңиздер, сиздерге ушулар белек, бирок булар эмес, бул калат. Бир, эки, үч, төрт, бул менен беш, өзүнүн столу бар. Мынакей, достор, ушул сиздерге белекке берилет. А могул түшөт, достор, бул жактан ачып түшүрсөңүздөр болот, кайра эле ушул жактан жаап коесуздар. Андан кийин бассаңыздар, өзү жабылат, тээ бийикке чейин көтөрүлөт. Достор, калпактар бар, дөңгөлөктөр жакшы эле абалда, орто. Достор, алты штук рессор турат, запаска бар, экөө тең турат, бирок алар да орто, жакшы эле абалда. Мынакей, достор, стоптор бүтүн, арты ушундай абалда, моундай жерлери бар. Эми булар бир аз да. Ичинен ачылат замок, ичинде көпчүлүгү билбейт, эми могул жерде болот. Достор, ушуну өйдө көтөрсөңүздөр, ачылат. Так, ключтөрү бар, стоп знак жана домкрат бар, ушундай. Портерде ай болбойт. Так, дөңгөлөктөр астыда жакшы эле абалда, достор, колпактар бар, оригинал колпактардан. Мынакей, моторчиги моуну көтөргөн, бүт баардыгы сонун, таза, достор. Бир гана ушул жерде колпак жок, түшүп калган, ошол. Сүрөттөн келатканда түштүбү же жок беле, ошону байкабай калыптырмын. Сүрөттөрдөн көрүш керек экен, видеолордон. Ушундай арттан көрүнгөндө ушундай. Камерасы көрсөтүп көрсөтпөйт, аны бир сыйра карап коюшуңуздар керек болгону ошол. Могул жеринде бир аз ушундай жерлери бар, парктрониктери бар, номери чечилген эмес. Мынакей, пломба турат өз ордунда. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Эгер кызыккандар болсо, кайрылыңыздар. Ассалам алейкум.